Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Ой, бизнесмен, ишкерлер, соодагерлер же багбандар, дыйкандар, бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге дал ушул 24 соток жер тилкесиндеги 500 тонналык 6 бокстан турган муздаткыч кампалардын тез арада сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Сатыла турган баасы 290 миң доллар, бир аз кеми бар дейт ээси. Ага жараша баардык шарттар каралган. Бул жагында болсо төрт бокс бар, ажатканасы, навес, анын астында кеңири фура кирип чыгат. Андан кийин дагы кичинекей навес, ашканасы, анын үстүндө тамактанып эс ала турган жайы, кызматкерлер үчүн олтуруучу, жатып эс ала турган дагы бир чоң бөлмө, анын жанында офис жайгашкан, эки бокс могу жерде жайгашкан. Мына аппараттарын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эң жакшы жери, свет тарабынан, электр энергиясы тарабынан бирөөгө муктаж болбойсуздар, анткени жанында трансформатору орун алган. Эми бул кайсыл жерде жайгашкан, кантип барабыз деген болсоңуздар, учурда биз Кызыл Кыяга жакын жерде, Үч Коргондун Боз деген айылынын өзүндө турабыз. Келүү даректерин айта турган болсок, Ош Исфана жолу, жакшы билесиздер. Кызыл Кыядан бир аз өткөнүңүздөрдөн кийин Үч Коргон келет. Үч Коргондун Боз айылы, жолдун боюнда сары заправка бар. Ошол заправкадан түз бери түштүккө карай жогору чыгып келе бересиздер. Келе бересиз, таштак жол менен келе бересиз, келе бересиз. Анан чоң канал өтөт, андагы көпүрөдөн өтүп эле чукул оң тарапка буруласыздар. Оң тарапка бурулуп, дагы бир 300-350 метрдей келсеңиздер, жолдун боюнда бир чоң кампа бар. Андан өтөсүздөр. Тагыраак айтканда, сол тарапка бурулган экинчи көчөдөн бери буруласыздар. Ушул көчөнүн бурулушунда мына ушул сиздер көрүп турган тетиги кызыл, сонун болгон кирпичтен салынган үй бар. Ошондон бурулуп, 200 метр чыгып келсеңиздер, дал ушул трансформатору бар, айланасы пескоблоктор менен тосулган ушул кампага келесиздер. Бул жерде дагы бир трансформатор бар экен, эми ал бул жан конуштуку. Кана, эми жүрүңүздөрчү, бир катар маалыматтарды берели. Эгерде кимдир бирөө сезондо мөмө жемиш, алма, өрүк, шабдалы, алмурут деги койчу, бүт баардык ушу жер жемиш, мөмө жемиштерди алып, мына ушул кампаларга коюп сактап, кийин кымбаттаганда сатып, чоң кирешелерге чыгам дегендер болсо, ушу алып сатар бизнесмен, соодагерлерге өтө сонун, ыңгайлуу мүмкүнчүлүк. Эми мунун баардыгын азыр курулушту курам дей турган болсоңуздар, мындан эки эсе көп каражат кетиши мүмкүн, себеби кымбатчылык, туугандар. Ошол эми келесиз, ишти сразу баштайсыз. Бул жакта эки боксу бар, мисалы, үч фаза түшкөн, камералар байкоодо, баардык бурчта камералар орнотулган. Мисалы, бир бурчту көрсөтөлү. Жалпы 500 тонна батат. Ар бир бокска 75, 80, 85, 90 тонна батат. Мына бир боксту сиздерге көрсөттүк, пена чачылган, сонун. Айтор, келесиз, иш баштай бересиз. Бул жагында болсо өзүңүздөргө сонун бир, кандай десек, офис бар. Бул жакта камерадан бүт байкап турасыз, монитору, Wi-Fi бар, кондиционер бар. Бул жагында ремонттору дагы чек жеет. А бул жерде өзүңүз олтурасыз, эсеп кисапты ушул жерден кыласыз, келген конокторду ушул жерден тосуп узатасыздар. А ортолугунда эшиги бар, наркы бөлмөдөн наркы бөлмөгө кирип кетүүчү. А бул жактан чыга турган болсок, кайра экинчи бөлмөгө ушул тараптан кире турган болсок, бул жакта ушу кызматкерлер үчүн кенен место ажыратылган. Бул жерде жатып уктап иш кылса болот же болбосо дайым ушу иштеп тургандар үчүн дайым ушул жерде олтуруп, жатып эс ала турган бөлмө, мындайынча жатак бөлмө деп койсок дагы болот. Кеңири, болжол менен бир 4-гө 9, 10 размериндеги чоң бир бөлмө. Ремонтун өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бир катар көрсөтүп атам, туугандар, аягына чейин зерикпестен көрүп туруңуздар. Бул жагы кухнясы, ашканасы, ушул жерден тамак аштарды жасап бересиздер. Экинчи кабатка чыксаңыздар, терраса, өзүнчө бир сонун панорамный видде тамактанасыздар. Бул жагы кичи навес, ушул жерге дагы кеңири жанагы мөмө жемиштерди коробкабы, жашыктаргабы салып, сорттоп, ушундай кылсаңыздар болот. А наркы тараптан дагы көчөдөн келсеңиздер болот. Черный ход бул жакта дагы бар, дарбаза, суусу чыгат, ажатканасы бар, септиги бар. Но жашыктардын жыйылып турганын караңыздар. Эми сезондо акчаны кылып алсаңыздар, кырып алсаңыздар болот. Негизги чоң объект ушул жакта. Буюрса, кеңири иштетесиздер, арендага берсеңиздер болот. Эми кыскасы, көздү, мындай көздүү, иштин көзүн билген инсандар болсо, акчаны ушул жерден эле очойтуп тапса болот да кеңири. Бул жактан фуралар дагы кеңири айланып, бурулуп чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Нол бокс көрөлүчү, канча температурада тургандыгы көрүнүп турат сенсордон, монитордон. А бул жагы мына, көрдүңүздөр да, вытяжкалар бүт баардыгы бар, муздаткычтар даяр. Ушундай басасыз, окейди бассаңыз, башталды да, муздатып баштайт. Асты стяжка болгон, обшивкалары жакшы. Бул деле кудум ошондой. Мынакей, кеңири. Эмне деген каражат, эмне деген эмгек, мээнет жатат бул жерде. А сиздер акчаны тарс эсептейсиз, даяр ишке киресиз. Бул эми даяр бизнес десек дагы болот. Бул жагында мына кеңири дагы бир местолор бар. Ылдыйга түшөсүз, наркы тараптан фура келсе, андагы жүктү ушул жерден эле түшүрүп, кайра жүктөгөнгө ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Бул жакта эки бокс бар, аны да көрсөтөйүн сиздерге. Бисмилля. Мына, кенендиги аябай кенен, өтө сонун, бышык, сапаттуу салынган бул муздаткыч кампалар өз ээсин күтүүдө. Келиңиздер, ишти баштаңыздар, туугандар. Буга чейин өтө сонун иштеп келген, эмне себептен сатып атат, иш болбой калдыбы дегендер үчүн: просто жетишпей жатат ээси, просто жетишпей жатат. Иштин көзүн билген адам ушул нерсени алып иштетип, чоң кирешелерге чыкса болот. Өзүнө каалаган жакшылыкты сиздерге дагы каалап атат, андыктан пайдаланып калыңыздар. Мынакей, ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Документтери так. Дагы бир сиздерге кайталап айтып өтөйүн: Кызыл Каяга жакын, Үч Коргондун Боз деген айылында. Буюрса, сары заправкадан түз кирип, бир канча жүргөндөн кийин канал келет. Каналдан өтүп эле оң тарапка бурулуп, экинчи көчөдөн солго бурулсаңыздар, трансформатору көрүнгөн, айланасы пескоблок менен тосулган дал ушул жерге келесиздер. 24 соток жер тилкеси, анан алты бокстан турган кампа, муздаткыч кампалары буюрса турат, даяр, ишке даяр турат, достор. Азыртадан ишти баштасаңыздар болот. Кышында алма, жашылча, мөмө жемиштер, жер жемиштер, мөмө жемиштер, айтор, баардыгын иштетсеңиздер болот. Насип кылган болсун. Кеңири, тынч, сонун жерде экен. Бул жагы Кызыл Кыя, Ош. Мындан кетсең Кадамжай, Баткен, Сүлүктүү. Өтө сонун. Бизнесмендер, соодагерлер, багбандар, дыйкандар, чамдаңыздар, сиздерге насип кылган болсун. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсине кеңири чалып байланыша бересиздер. Варианттар барбы, жокпу, өзүңүздөр жакшы сүйлөшүп алыңыздар. 290 000 доллар, кичине кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Тааныштарга бул видеону жөнөтүп коюуну унутпаңыздар.